Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунда аял жана эркек айылдашын өлтүрүп, андан соң сарайга алып барып өрттөп жиберишкен. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы окуяны тастыктап төмөнкүлөрдү билдирди. Маалым болгондой, окуя 26 сентябрь күнү саат түнкү 2 чамасында Базар Коргон районунун Актерек айылында катталган. Аталган айылдын 62 жаштагы тургуну Мамарасул аттуу киши айылдашынын үйүн карап, ошол жерде жашап келген. Дал ушул үйдүн чөп чыйган сарайынан өрт чыгып, Мамарасул сарайы менен кошо күйүп каза болгон. Ал эми маркумдун уулу жана жакындары эч кимге арыздоосу жок экенин, анын кырсыктан каза болгонун билдирип, милицияга арыз жазуудан баш тартышкан. Базар Коргон райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматкерлери бул жөн гана өрт кырсык эмес, атайын өрт коюу болушу мүмкүн деген божомолдо иликтөө жүргүзө баштаган. Мындан улам окуянын келип чыгуу себептери аныкталып, кылмышка шектүү катары аталган айылдын тургундары Калбатыр аттуу эркек киши жана Мунира аттуу жалгыз бой аял кармалган. Алгачкы көрсөтмөгө таянсак, шектүүлөр Калбатыр жана Мунира көңүлдөш мамиледе болушкан. Ошондой эле шектүү аял каза болгон Мамарасул менен да жакын ымалада болгон. Шектүү Мунира каза болгон адамдын 950,000 сом акчасы бар экенин билип, аны алуу максатында анын көзүн тазалоону ойлогон. Бул ишке ал көңүлдөшү Калбатырды көндүрүп, экөө маркумдун кол бутун байлап, оозун таңып, бийиктиги 4 метр болгон тик кырдан түртүп жиберишкен. Маркум алган жаракатынан улам ошол жерден каза болгон. Андан соң маркумдун жансыз денесин өзү жашап келген үйдүн сарайына алып барып таштап, үйүнө кирип көздөгөн 950,000 сомду издеп башташкан. Бирок алар 750 сомдон башка акча табышкан эмес. Кайра келип сарайда жашырылган маркумду жыйылган чөбү менен кошо бензин чачып өрттөп салышкан. Басма сөз кызматына маалымдашкандай, эки шектүү кылмыш ишин жасоону бири бирине шылтоодо. Аял бул кылмышты жасоого көңүлдөшүн мажбурлаган десе, шектүүлөрдүн бири Калбатыр Мунира Мамарасулду телефон чалып чакырып, колу бутун таңып, анан мени жашынтып койгон жеринен чакырып келип, анан кырдан ылдый түртүп жибер деп буйруган дейт. Катталган окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголду.